Түндүк тиркемесинен мамлекеттик кызматтарды кантип алса болот? Түндүк тиркемесинде башкы бетте «Кызматтар» бөлүмүнө кирүү керек. Бул жакта кызматтар категорияларга бөлүштүрүлгөн. Сизге керектүүсүн тандайсыз. Мисалы, соттолгон же соттолбогондугу тууралуу маалыматты бирге алалы. Ал үчүн «Маалымкаттар, көчүрмөлөр» бөлүгүнө киребиз. Соттолбогондугу тууралуу маалымкатты 7 күндүн ичинде даяр боло турганын тандайбыз. Маалымкатты алуучу жерин тандаш керек. Телефон номериңиз автоматтык түрдө көрсөтүлүп калат. Аты жөнүңүздү өзгөрткөн болсоңуз, «Ооба» деп жооп бересиз. «Өтүнмөнү берүү» баскычын басабыз. Арызыңыз мамлекеттик органга ийгиликтүү жөнөтүлдү. 7 күндөн кийин электрондук почтага жана жеке кабинетиңизге соттолбогондугу тууралуу маалымкат келет. Ушул жана башка кызматтарды Түндүк тиркемеси аркылуу алыңыз. Жарандардын ыраазычылыгы биз үчүн чоң ийгилик.